Ошму Янактус Кыргызстан менен кызматташуу келишимин жаңылады. Документ жаңы окуу жылындагы кызматташууну камтыйт. Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн түптөлүшүндө аялдардын орду. Мындай аталыштагы форум алардын кадыр баркын келечек муунга жеткирүү максатында демилгеленди. Ошму менен Ташкент университети кыргыз-өзбек тилдерин чет тили катары окутууну пландоодо. Ошмуда Баткендин түзүлгөндүгүнүн 25 жылдыгы белгиленди. Баткен облус макамын 1999 жылы алган. Саламатсызбы? Сиз эфирде Ошмунун жаңылыктар программасын көрүп баштадыңыз. Апта ичинде орун алган орунтуу окуяларды Жаннат Сакарбек кызы тааныштырам. Өтүп бараткан жумада Ошмунун студенттерине коопсуз миграция боюнча түшүндүрүү иштери өттү. Ага Ош шаарынын вице-мэри Нурбек Кадыров, Европадагы коопсуздук жана кызматташтык уюмунун Бишкектеги программалык кеңсесинин эксперттери, студенттер катышты. Иш-чарада миграция, адам сатуу талкууланып, миграция агымындагы тобокелдиктер, чет өлкөдөгү жумуш жөнүндө ишенимдүү маалыматты кайдан жана кантип алуу боюнча маалымат берилди. Мындан тышкары жалдоо жагынан иш жүргүзгөн агенттиктердин ишмердүүлүгү, эмгек мигранттарынын көйгөйлөрү маселелери да талкууланды. Тарых жана юридика институтунун доценти Аманай Акматова менен филология жана маданият аралык коммуникация институтунун доценти Диляра Мадаминова Баткенде окуучуларга дары наркоманиясы боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүздү. 5 мектеп тартылган иш-чарада социалдык педагогдор менен жаштар инспекциясынын кызматкерлери менен бирге алдын алуу чараларын өткөрүү боюнча түшүндүрүү иштерин алып барды. Бул саамалык дары наркоманиясына каршы күрөш, Кыргызстанда коомдук коопсуздукту камсыздоо үчүн чараларды иштеп чыгуу долбоорунун алкагында уюштурулган. Эми Ош мамлекеттик университетинде ай сайын туруктуу өнүгүүнүн максатын ишке ашыруу боюнча окутуулар болуп турат. Мындай аракет жакынкы 15 жылда теңсиздик менен жакырчылыкты жоюу, социалдык интеграцияга жетишүү, глобалдык климаттын өзгөрүшүн токтотууга көмөктөшөт. Бул жумада окуу жайда илимий жыйын уюштурулуп, анын алгачкы коногу жалпы клиникалык биохимия жана патофизиология кафедрасынын башчысы Тасилкан Жумабаева болду. Ал катышуучуларга туруктуу өнүгүү максаттарын ишке ашыруу боюнча лекциясын өтүп берди. Теманы кабарчыбыз улантат. Туруктуу өнүгүү, устойчивое развитие деген сөз бар да. Шуну ким кандай түшүнөт? Эң биринчи. Эми Ош мамлекеттик университетинде ай сайын туруктуу өнүгүүнүн максатын ишке ашыруу боюнча окутуулар болуп турат. Мындай аракет теңсиздик менен жакырчылыкты жоюу, сапаттуу билим берүү, глобалдык климаттын өзгөрүшүн токтотууну ишке ашырууга жардам болот. Жыйындын алгачкы коногу Кыргызстандын билим берүүсүнүн мыктысы, биология илимдеринин доктору профессор Тасилкан Жумабаева жаштарга туруктуу өнүгүүнүн максаттарына жетишүү боюнча семинар өтүп берди. Мында ал студенттерге туруктуу өнүгүүнүн 17 максатын жана милдеттерин кантип ишке ашырууга болоорун айтты. Алардын арасында ачкачылыкты жоюу, татыктуу жумуш, климаттын өзгөрүүсүнө каршы күрөшүү деген максаттар камтылган. Жумабаева максаттардын ичинен сапаттуу билимге токтолду. Бүгүн Тасилкан Токтомаматовна эжеке өзүнүн туруктуу өнүгүү боюнча семинарын өттү. Бул семинарда 17 максат коюлган экен туруктуу өнүгүү боюнча. Бизге Ошмуга студенттерге эң эле керектүүсү бул сапаттуу билим. Сапаттуу билим болгондо гана мамлекет өзү Кыргызстан, Ошму туруктуу өнүгүүнүн жолунда болот. Бул жерде азыр дагы глобалдуу маселелерди алып карасак, экология, экономика дагы сөзсүз түрдө бул мамлекеттин өнүгүүсүнө сөзсүз түрдө таасирин тийгизет. Студенттер тема боюнча суроолорду берип, туруктуу өнүгүүнүн максаттарын ишке ашырууда социалдык жана бизнес долбоорлорду түзүү боюнча сунуштарын берди. Бул социалдык туруктуу өнүгүү, экономикалык туруктуу өнүгүү жана экологиялык туруктуу. Тасилкан Жумабаева өз сөзүндө аталган максаттарды эске алган илимий жана маданий иш-чараларды дагы да уюштуруп, келген жаштарга жана уюштуруучуларга ыраазычылык билдирди. Ош мамлекеттик университети дагы өзүнүн стратегиялык планын туруктуу өнүгүү негизинде деп кабыл алган. Ал жерде атайын индикаторлор, эмнеге көңүл буруш керек бар жогу аныкталып берилген. Азыр факультеттерде тиешелүү адистиктердин баарында бул маселе окулуп жатат. Ошондуктан Ош мамлекеттик университетинин студенттери менен жана коомчулук менен иштөө бөлүмүнө жана ошол проректор Нуржамал Абдыжановго чоң ыраазычылык билдирем. Туруктуу өнүгүү максаттардын алкагында жалпысынан 169 жеке максат жана 230 көрсөткүч орун алган.
Туруктуу өнүгүү максаттары же башкача айтканда глобалдык максаттар 2015-жылы Бириккен Улуттар уюму тарабынан кабыл алынган. Ал жакырчылыкты жоюу, планетаны коргоо жана 2030-жылга чейин бардык адамдар тынчтыкта жана өнүгүүдө жашоосун камсыздоо үчүн универсалдуу чакырык болуп саналат. Мээрим Айтмаматова, Бийгелди Абжапаров, Ошмо жаңылыктары. Ошмо Энактус Кыргызстан уюму менен кызматташуу келишимин жаңылады. Документ жаңы окуу жылындагы эки тараптуу кызматташуу багыттарын камтыйт. Уюмдун аткаруучу директору Алтынай Жумабекова 23 октябрда Ош мамлекеттик университетинде болуп, ректор Кудайберди Кожобеков менен жолугушту. Тараптар алдыдагы кызматташуулар боюнча сүйлөштү. Ошмунун Энактус командасы алардын инновациялык долбоорлоруна активдүү катышып келет. Топтогулардын бизнес идеялары жана долбоорлору ийгиликтүү ишке ашып келет. Кененирээк кийинки материалда сөз болот. Анан ошол программаларга биз студенттерибизди Энактус Кыргызстан эл аралык уюмунун 30 жылдыгы Ош шаарында белгиленет. Мареке 2025-жылдын май айына пландалууда. Анда жогорку окуу жайлардын Энактус командалары улуттук кубок үчүн күч сынашат. Бул тууралуу уюмдун Кыргызстандагы аткаруучу директорунун Ошмого болгон иш сапарында белгилүү болду. Андан тышкары ректор Кудайберди Кожобеков Энактус Кыргызстан менен эки тараптуу кызматташуу келишимине кол койду. Документ жыл сайын жаңыланып турат. Оштогу Энактус Ошгу командабызды кайрадан жандандырып, академиялык жылга келишимин түзүп кеттик. Анткени Ошгу биздин эң негизги күчтүү командаларыбыздын бири. Анан жыл сайын иштешебиз. Анан жыл сайын ошо академиялык жылда жаңыдан келишим түзүп, ошонун негизинде жаштардын арасында, студенттердин арасында ишкердик көндүмдөрүн өнүктүрүү боюнча, анан командалардын өзүнүн күчтүүлүгүн өнүктүрүү боюнча иш алып барабыз жыл сайын. Жолугушууда тараптар алдыдагы кызматташуулар жөнүндө сүйлөшүп, уюмдун инновациялык долбоорлорунда Ошмунун Энактус командасы колдоого алынары айтылды. Анткени ушул жылы Ысык көлдө өткөн улуттук кубокто окуу жай 3-чү орунду жеңип алган. Негизи команда Борбор Азиянын 2 жолу Кыргызстандын улуттук чемпиону аталган, 7 ирет вице-чемпион болгон. Дүйнөлүк кубокто Кытайдын Пекин, Канаданын Торонто шаарында өлкө намысын коргоп келишкен. Жылда ар түрдүү социалдык, экономикалык жана экологиялык долбоорлорду ишке ашырып, өзүнүн катарынан 1000ден ашуун бүтүрүүчүлөрдү бүтүргөн команда болуп эсептелет. Кыргызстандын 2 жолку Фергана өрөөнүнүн 1 жолку чемпиону болуп эсептелет. Команда азыркы учурда ошол мурдагы салтты улап эле социалдык, экономикалык жана экологиялык долбоорлорду ишке ашыруунун үстүндө иштеп жатат. Ошмунун Энактус командасы 26 жылдан бери ийгиликтүү иштеп, жыл сайын жаңы студенттер менен курамын толуктап келет. Топтогулар 100гө жакын бизнес долбоорлорду иштеп чыгышкан. Мээрим Айтмаматова, Бийгелди Абжапаров, Ошмо жаңылыктары. Көбүрөөк университеттин бардык студенттери менен сүйлөшүп. Студент сериалынын тасмага түшүрүү иштери башталды. Сериалды тартуу иштери Ош облусунун Кара Суу районунда жүрүп жатат. Тасма Ошмунун Педагогика, искусство жана журналистика институтунун киноакадемиясынын чыгармачылык жамааты тарабынан тартылууда. Сценарийин институттун директорунун орун басары Дамир Разаков жазган. Анда мектепти аяктап жогорку окуу жайга тапшырууну кыялданган абитуриенттердин окуясы баяндалат. Андан ары алардын Ошмудагы студенттик кездери, кызыктуу күндөрү көрсөтүлөт. Тасма 8 сериядан турат. Сериалдагы актердук курам Ошмунун институт, факультет жана колледждеринде билим алган студенттерден түзүлгөн. Ошондой эле Кыргызстандын эмгек сиңирген артисти режиссер Назым Мендебайыров да роль ойнойт. Алайда мектеп окуучуларына зомбулукка жана кылмыштуулукка каршы спектакль коюлду. Анда ата-энелери миграцияда жүргөн окуучулардын жашоосу менен катар алардын мээримге зар болгон көрүнүштөрү баяндалат. Сахналык көрүнүш райондогу 50гө жакын айыл өкмөттүн мектептеринде тартууланган. Кесиптешим Мээрим Айтмаматова сахналык чыгарманы көрүп кайтты. Бир жакадан баш, бир жеңден кол, зомбулукту жана кылмыштуулукту жеңели аталышындагы бул спектакль Алай районунун Гүлчү айылында коюлду. Анда ата-энелери миграцияда жүргөн окуучулардын жашоосу менен катар алардын мээримге зар болгон көрүнүштөрү баяндалат.
Чыгармадан өзүндү кыргызстандык драматург Гүласал Алиеванын Күтүү пьесасынан алынган. Башкы каармандардын ролун Кызыл Алай мектебинин окуучулары ойноду. Сахналык көрүнүш Кыргызстандын эл артисти Алымкул Исаковдун колдоосу менен коюлган. Кыздар буга чейин Ысык көлдө өткөн сынакта Күтүү драмасын аткарып гран-прини жеңип алышкан. Бул ата-эне менен мектептин окуучунун ортосундагы бүгүнкү күндөгү байланыш ушул системалык түрдө болуп атабы же жокпу? Балдардын мүнөзүнүн калыптанышына деги эле элибизде анча-мынча жаштардын арасын аралап калган, үй бүлөлөрдүн арасын аралап калган үй бүлөлүк зомбулук же болбосо жана башка башка зомбулуктун түрлөрүн жоюу максатында уюштурулган жакшы иш-чара экен. Ошон үчүн биз дагы чын дилибизден көмөктөшүп жардам бердик да. Спектакльге келген ата-энелер көздөрүнө жаш алып, мындай иш-чара байма-бай уюштурулуп туруусун айтышты. Мындай иш-чараларды көбүрөөк өткөрүп, дайыма ошол окуучулар менен биргеликте ата-энелерди көбүрөөк чакырып аралаштырсак, мына ушундай көрүнүштөр азая беле комдо деп ойлойм. Аябай жакшы иш-чара болду. Райондук билим берүү бөлүмүнө, ички иштер бөлүмүнө катышкан жалпы окуучулардын баарына ыраазычылык билдиребиз, сахналык көрүнүштү уюштурган. Спектакль жыйынтыкталгандан кийин Алай райондук милициясы ата-энеси миграцияда жүргөн, камкордукка алынган өспүрүмдөр тууралуу маалымат берди. Алар тарабынан жерлерди кыдырып, паспорттук көзөмөлдү жүргүзүү боюнча тапшырмалар айтылды. Бизде район аймагында 2300га жакын миграциянын балдары жашайт. Бул иш-чарадан сырткары биз буга чейин дагы иш-чара жүргүзүп келебиз. Ар бир миграция балдарына биз аярыл тобуна балдар бар, жеке-менчеге үйлөрүнө барып, иш-чара жүргүзүп, алдын алуу иштерин жүргүзүп келебиз. Ар дайым мектептерде үйлөрүнө барып, анан бул иш-чара утурлай эле биздин кыргыз милициясына 100 жылдыгына карата уюштурулган. Сахналык көрүнүш Алайдагы 50ге жакын айыл өкмөттүн мектептерине көрсөтүлөт. Жергиликтүү бийлик үй бүлөлүк зомбулукка кабылгандарга ар тараптан жардам көрсөтүлөөрүн айтат. Бүгүнкү күндө бизде миграцияда жүргөн ата-энелердин балдары жана бул жакта көбүнчөсү чоң ата чоң энесинде калышат, тайта тайнесинде калышат, эжекесинин же болбосо бир агаларынын колдоруна калышат. Балдарчы алардын тарбиясы тууралуу, аларга бир туура багыт, ата-энеге болгон муктаждыкты жоюу боюнча бизде азыр бүгүнкү күндө үй бүлөнү жана балдарды колдоо бөлүмү деген бар. Райондук эмгек социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгында ал жерде адистер менен биргеликте биз жерлерде рейдтерди уюштурабыз. Алардын көрү таш болбойт. Алар деген эң жакшы кишилер да. Сен кайдан билесиң? Билем элем. Билген үчүн айтып жаткандырмын. Мерим Айтмаматова, Бигелди Абжапаров, Ошмо жаңылыктары. Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына карата өтүп бараткан жумада Ошмуда Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн түптөлүшүндө аялдардын орду кечээ бүгүн эртең аталышындагы форум болду. Иш-чара аялдардын мамлекеттин түптөлүшүнө кошкон салымын, алардын кадыр баркын, өлкөнүн жаңылануу багытындагы өнүгүү процесстерине активдүү катышуусун жаштарга жеткирүү максатында демилгеленген. Иш-чаранын алкагында өлкөнүн чыгаан аялдардын образын чагылдырган сахналык көрүнүш этно-фотосессия көргөзмө уюштурулду. Теманы кабарчыбыз баяндайт. Илимде эркиндик болуш керек биринчиден. Ош мамлекеттик университетинде Кара Кыргыз автономиялуу облустун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына карата Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн түптөлүшүндө аялдардын орду кечээ бүгүн эртең аталышындагы форум болду. Жыйында илимпоз айымдар саламаттыкты сактоо, аялдар ишкердиги, эне жана баланын мамлекеттик колдоого алуу маселелерин талкуулашты. Ошол үй бүлөнү кармоодо да аялдын орду, эненин орду чоң дегенди түшүндүрөт элем да. Мына Япония эле деле өнүккөндө алар билимдүү кыздардын баарына билим беришет, баары иштебесе дагы анткени үй бүлөдө билимдүү эне, билимдүү балдарды, келечектүү мындай кеңири ойлогон адамды тарбиялар деген мааниде. Ошон үчүн аялдардын коомдогу орду билим берүүдө, илимде, жалпы эле саясаттануу, жалпы эле башы коомдун өнүгүүсүндө өтө чоң деп айтам. Анткени баланы тарбиялап жатпайлыбы? Бала бул келечек. Кыргыз Республикасынын президентин ошолусунда ыйгарым өкүлү Жалтаев Элчибек Мыржадиевдин атынан куттуктап коюуга уруксат. Форумду Ош мамлекеттик университети, президенттин облустагы өкүлчүлүгүнө караштуу аялдар жана үй бүлө кеңеши, лидер ишкер айымдар ассоциациясы уюштурган. Ал аялдардын мамлекеттин түптөлүшүнө кошкон салымын, алардын кадыр баркын, өлкөнүн жаңылануу багытындагы өнүгүү процесстеринде активдүү катышуусун жаштарга жеткирүү максатында демилгеленген. Ал келчү доорду.
ушул жерде отурган апалардын, эжелердин, сиңдилердин Кыргыз Республикасынын мамлекеттүүлүгүнүн түзүлүшүнө кошкон салымдары абдан көп. Азыр эле биз көрдүк көп. Курманжан Датка, Канеке, Кысыка, Жаңыл Мырза, Уркуя Салиева дегендей мындай кыргыздын баатыр кыздарынын элестерин көз алдыбызга элестетип, айрымдар аябай толкунданып отурабыз. Кылым жолуна алга чыкканыбыз дегенден тарта жермин. Форум өлкөнүн чыгаан аялдарынын образын чагылдырган сахналык көрүнүш менен башталды. Катышуучулар улуттук кийимде келип, иш-чаранын алкагында уюштурулган этнофотосессияга да катышты. Улуттук көргөзмө көрсөтүлүп жатат жана Ош мамлекеттик университетинде жылда болуучу этнофотосессиябыз болуп атат. Анткени бүгүн ушул Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн түптөлүшүндөгү аялдардын ордун ушул өзүбүздүн улуттук ушул формаларды кийүү аркылуу дагы даңазалап, аялдардын бүгүнкү коомдо активдүү күч экендигин көрсөткүбүз келе атат. Ошондой эле кыргыз элинин көөнөрбөс мурасын чагылдырган көргөзмө уюштурулду. Иш-чарада жергиликтүү бийлик социалдык экономикалык өнүгүүгө кошкон салымы үчүн Ошмунун жана региондордогу аялдар кеңешинин мүчөлөрүнө Арда грамота тапшырылды. Жыйындын жүрүшүндө профессор Байболот Абытов Кара Кыргыз автономиялуу облусунун 100 жылдыгы тарых изилдөөлөр темасында баяндама жасап, талкуу болду. Менде бир долбоор башталды эле 100 жылдыкка Кыргыздын 100 айымынын саясий портрети. Мээрим Айтмаматова, Нурсултан Бакай уулу, Ошмо жаңылыктары. Мааракелердин алкагында биз Ош мамлекеттик университети Баткен облусунун түзүлгөнүнө 25 жыл. Ошмуда буга карата эскерүү иш-чарасы өттү. Анда кызмат учурунда каза тапкан жоокерлерге Куран окулду. Кыргызстандын атайын багыттагы бөрү отряды иш учурундагы аскердик көрүнүштөрдү аткарып беришти. Ал эми чек ара кызматынын кинологтору иттер менен практикалык көнүгүү аткарышты. Бүгүн Ош мамлекеттик университетинде эскерүү кечеси өтүүдө. Бул иттин аты Аргус, учурда 3,5 жашта. Бул ит кандай кызмат аткарат, алдыда айтып беребиз. Кинолог Нурланбек Туратов Агрос аттуу итин бүгүнкү иш-чарага алып келди. Ал баңгизатын таап, шектүүнү кармоо боюнча практикалык көнүгүүлөрдү аткарышы керек. Ош мамлекеттик университетинде уюштурулуп жаткан бул иш-чарага чек ара кызматынын кинология бөлүмүнүн кызматкерлери катышты. Алардын негизги милдеттери болуп, кылмыштуулукту алдын алуу, баңгизат, жардыргыч заттарды табуу боюнча ыкчам издөө жана алдын алуу болуп саналат. Кинология курсунун улуттук коочусу кызматты өтөйм. Ал жакта кызматтык итим Аргос. Бул итим менен мен баңгизат табуу кызматында өтөйм. Эскерүү кечеде аскер оркестринин аткаруусунда гимн ырдалды. Мындан 25 жыл мурун кызмат учурунда каза тапкан жоокерлерге Куран окулду. Кыргызстандын атайын багыттагы бөрү отряды иш учурундагы аскердик көрүнүштөрдү аткарышты. Иш-чаранын максаты жаштарды мекенди сүйүүгө жана патриоттук сезимде тарбиялоого үндөө болууда. Бул иш-чараны өткөрүү максаты студенттердин патриоттук сезимдерин күчтөндүрүү жана ата мекенге сүйүүсүн бекемдөө болуп саналат. Бул иш-чара Баткен согушунун бүткөнүнө 25 жылдыгына эскерүү иш-чарасы болуп жатат. Муну менен бирге биз иш-чарадан кийин ар бир группага сабак учурунда эртең сабагын өткөрөбүз. Окуу жайдын студенттери да салтанаттуу марш менен өтүштү. Аларды Ошмунун окутуучусу, запастагы подполковник Жуманазар Самидинов даярдап келет. Слоттор арал 10 метр. Адам! 1999 жылы Зардалы айылы аркылуу Өзбекстан ислам кыймылынын жоочулары мамлекеттик чек араны бастырып кирип, 50дөн ашык аскер октон ажал тапкан. Бул окуядан кийин облусту түзүү чечими кабыл алынган. Курамына Кызыл Кыя, Сүлүктүү шаары, Кадамжай, Баткен, Лейлек райондору кирет. Мээрим Айтмаматова, Бигелди Абжапаров, Ошмо жаңылыктары.
Ошму менен Ташкент университети кыргыз-өзбек тилдерин чет тили катары окутууну пландоодо. Бул 21 октябрда Ош мамлекеттик университетинде тил улуттар аралык маданияттын жана достуктун көпүрөсү деген аталыштагы адабий музыкалык кечеде белгилүү болду. Иш-чара кыргыз тили мамлекеттик макамга ээ болгонуна жана өзбек тилинин мамлекеттик тил макамы берилгенинин 35 жылдыгына карата уюштурулган. Кыргыз-өзбек кийиминдери жаңарган бул музыкалык кечи Ошмунун индустриалдык педагогикалык колледжинде өттү. Аны уюштуруучулар тил улуттар аралык маданияттын, достуктун көпүрөсү деп аташкан. Мен дагы бир жолу бардыгыңыздарды майрамыңыздар менен куттуктайм. Бул саамалык кыргыз тилинин мамлекеттик тил мыйзамы катары кабыл алынганына жана өзбек тилине мамлекеттик тил макамы берилгенинин 35 жылдыгына карата уюштурулду. Mana bugünkü kunda Özbekistan Respublikası ve Kırgız Respublikası ortasındaki iki tomonlama aloqa barcha sohalarda judayam jadallik bilan rivojlanib bormoqda. Bu nafaqat siyosiy yoki savdo iqtisodiy qolaversa, mana madaniy, gumanitar sohalarda ham bizning aloqalarimiz ancha rivojlanib bormoqda. Bu albatta quvonarli hol. Кечеде Ошму менен Ташкент мамлекеттик өзбек тили жана адабияты университетинин студенттерине кыргыз, өзбек тилдерин чет тили катары үйрөтүү демилгеси ишке ашты. O'zbek tili adabiyoti universitetida Chingiz Aytmatov nomidagi Qirg'iz tili va madaniyati markazi ochilgan va bu yerda O'sh davlat universitetida Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili va madaniyati markazi ochilgan. Mana shu markazning tinglovchilari, markazga qatnashib kelayotgan talabalar ishtirokida biz o'zbek tili kurslarini onlayn o'qitish, o'zbek tilini onlayn o'qitish kurslarini yo'lga qo'ydik va xuddi shuningdek bizning universitetda tahsil olayotgan o'zbek talabalariga qirg'iz tilini o'rgatish onlayn kurslarini yo'lga qo'ydik. Bugun shunga birinchi dars bu yerda o'tildi, birinchi saboq. Qolganlari endi onlayn davom etadi. Уюштуруучулардын билдиришинче, иш-чара Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы илим, билим, достук, ынтымак жана маданият алакаларын бекемдөөгө арналган. Бул иш-чарабыз эки элдин достугун, маданиятын, адабиятын жакшыртат, достугун бекемдейт. Ушундай иш-чаралар мында байма-бай өткөрүлүп туруп атат. Биздин Ош мамлекеттик университетинде жана ошондой эле Ташкенттин Alisher Navoiy атындагы Тилдер университетинде. Bir 1928 жылга чейин кыргыз тили кандай тамгалар менен жазылып келген? Siz bilesizbi rubrikabızda studentlerden suramcılığı жүргүздүк. Пожалуйста, оңой суроо. Эже, сиз эже келем деп. Саламатсыздарбы? Бүгүн биз Ош мамлекеттик университетинин студенттерине сурамжылоо жүргүзмөкпүз. Аны эмесе биз менен чогуу болуңуздар, кеттик. Саламатсызбы? Саламатчылык. Атыңыз ким болот? Адилет. Сизге алгачкы эле сурообуз. 1928 жылга чейин кыргыз тили кандай тамгалар менен жазылып келген? Латын тамгасы менен. Кыргыз тили 1928 жылга чейин араб алфавити менен жазылган. Кыргыз алфавити латын тилинде жазылган. Экинчи сурообуз. Касым Тыныстанов ким болгон? Касым Тыныстанов кыргыз тилинин негиздөөчүлөрүнүн бири, ошондой эле кыргыз тилине чоң салым кошуучулардын бири деп атасак болот. Ошол учурда эле драматург, аткаруучу, жазуучу, кыскасын айтканда, бир сөз менен айтканда өтө мыкты деңгээлдеги адам болгон. Касым Тыныстанов акын болгон. Касым Тыныстанов бул кыргыз элинин эң бир көрөнгөл адамдарынын бири. Кыргыз элинин түптөлүшүнө өзгөчө бир орду бар инсан. Касым Тыныстановдун менен сыймыктанабыз. Кыргыз элинин өзгөчө бир түптөлүшүнө өзгөчө бир орду бар. Билбейт ким. Жусуп Абдрахманов ким болгон? Акын, жазуучу болгон. Коомдук ишмери болгон, саясатчы. Кыргыз
Кыргызстан болуп түптөлүшүнө бирден бир салым кошкон улуу инсандардан болгон. Мамлекеттик тил дегенде кандай түшүнөсүз? Мамлекеттик тил дегенде бул ар бир эле элдин өзүнүн мамлекеттик тили болот. Мамлекеттик тил болбосо ал эл ошол калк жок дегенге эсе болот да. Мамлекеттик тил дегенде бул өзүбүздүн биринчи эле улуттук тилибизди түшүнөм. Жана өзүбүздүн кыргыз тилди түшүнөм. Ошол. Бул мамлекеттик тил бул биз үчүн өзгөчө бир орду бар. Анткени тил болбосо эл болбойт. Ошон үчүн азыркы заманда кыргыз тилинин орду жоголуп баратат, баалуулугу төмөн түшүп баратат. Ошон үчүн биз тилибизди ар дайым барктап, аны ар дайым өзүбүз колдонуп, керек болсо аларды сырт жакка дагы чыгарып, тилдин уровенин көтөрүүгө аракет жасашыбыз керек деп ойлойм. Кайсыл бир өлкө бир тилде сүйлөсө ошол мамлекеттик тил болот го? 30 билбейм. 23, 24. Рахмат чоң. Быйыл мамлекеттик тилибизге канча жыл болду? 23 жыл. Билбейт экен. Быйыл мамлекеттик тилибизге канча жыл болду? 1989 жылы 23 сентябрда тил кабыл алынган. Быйыл ошондо жыл болуп калат. 35 жыл болуп калат. 5 жыл. Жыйынтыкталып бараткан жумада Ошмунун студенттери бокс боюнча мелдеште байгелүү орунга ээ болду. Ош шаарында өткөн бокс боюнча эл аралык турнирде табияттануу, дене тарбия, туризм жана агрардык технологиялар институтунун студенти Байаман Азизбек уулу 60 кг салмакта жеңүүчү болду. Экономика, бизнес жана менеджмент институтунун студенти Марлин Жулусбек уулу 2-нчи орунду багындырган. Ал эми Нурсайт Иминжанов, Ислам Тургунов жана Даниил Жумабаев 3-нчү орунду алышты. Мындан сырткары Байаман Азизбек уулу турнирдин эң мыкты мушкери намына татыды. Машыктыруучусу Бегана Султанбаев эң мыкты машыктыруучу аталды. Кыргызстандын эмгек сиңирген машыктыруучусу Самарбек Папановдун жаркын элесине арналган 8-нчи эл аралык турнирге коңшу Өзбекстандан, Казакстан, Орусия жана Кыргызстандын бардык областтарынан, Ош жана Бишкек шаарларынан 100дөн ашуун мушкерлер катышты. Ош мамлекеттик университетинде болуп жаткан жаңылыктардын топтому менен таныштырып, студияда Жаннат Сакарбек кызы болдум. Кийинки эфирлерге чейин сак саламатта болуңуздар.